биздин үй-бүлөбүз үчүн эң чоң, эң маанилүү окуу жайлардын бири болуп калды. Анткени себеби бул университетте мен эле эмес, менин сиңдим да окуйт. Экөөбүз тең окуйбуз, бир эле факультетте жана бир эле бөлүмдө окуйбуз. Ошол себептүү биз үчүн, биздин үй-бүлөбүз үчүн өтө маанилүү болуп калды. Анткени себеби Манас университети бир гана өзүнүн кесибин ээсин эмес, ошондой эле бир адамды коомго өтө пайдалуу кылып чыгарат да. Кандайча дегенде бул адеп ахлактуу, адамдарга чыныгы кызмат кыла билген адамдарды тарбиялап чыгаргандыгы үчүн бизге абдан өзгөчө орду бар да. Адамдарга абдан маанилүү болуу, адамдар үчүн пайдалуу болуу болчу да менин максатым. Ошол максатыма жеттим деп ойлойм. Кечинде акшам учурунда эшикке чыгып мындай Манасты кыдырсаң, көз салсаң, бул жерден аябай тынчтыкты байкайсың да. Биримдик, тынчтык, ынтымак деген нерсени Манас дегенде ушул сөздөр эсиме келет да. Манаска окуп жатканда мен эң чоң ийгилигим бул ошол өзүм максатым койгон туура факультетке кирип, туура багыттарды алып, туура билимдерди алдым. Ошол эң чоң менин ийгилигим. Яйла чорбасы деген бар. Андан кийин экинчиси булар күрүч бар го, плов кадимдей эле. Ошону эчтекеси жок эле сууга жазагандай сезилет, бирок аябай даамдуу сезилет да. Ошонусу жагат. Мен дагы аябай көптөгөн миңдеген студенттердин арасынан кабыл алынып калганыма аябай шүгүр кылып рахмат айтам. Азыр бүтүп жатабыз ошол себептен. Анан негизи эле ошол коркпостон эле тапшырыш керек, өтүш керек. Эң чоң билимдүү адамдарды, жаштарды, керектүү адамдарды тарбиялап чыгат да. Азыр ушудан пайдаланып баардык Манасты бүтүрүп жаткан менин досторума кайрылып кетмекчимин. Instagram баракчабыздагы Mezun Manas Education деген баракчабызга катталып коюшуңуздарды өтүнөбүз.